Альянс компаниясынын жетекчилерине колдоо көрсөтүп атканы үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Ар бир эле спортчунун максаты бул олимпиада чемпиону болуу. Ушул ийгилигиме жетем деп үмүттөнөм. Буюрса, сыйлап турса, көңүлүңү алып турса, мына чоң, дагы чоң ийгиликке жетишкиң келет экен да. Ошондой дем күч берип турат экен бизге. Ыраазычылык билдирем ушу Алтын Альянс компаниясынын жетекчилерине. Альянс Алтын компаниясы ар бирине биринчи орунга 50 000 сом, экинчисине 40 000 сом, үчүнчүсүнө 20 000, 30 000, ушул байгелерин бүгүн атайын тапшырып атабыз. Андан тышкары 10 агайы, аларга дагы 10 000 сомдон. Бул эмне себептен? Анткени компания Альянс Алтын Талас облусунда жайгашып, жалпы эле Альянс Алтын компаниясы баардык спорт тармагына жардам берет. Бүгүн ушу алган байгелери мүмкүн өздөрүнүн спорттук каражаттары, атайын кийимдери, витаминдерине бир пайдасы тийип кетсин деп Альянс Алтын компаниясынын жетекчилиги тарабынан чечилди. Таластан чыккан Азия чемпиондорун, Азия биринчиликтеринде ийгилик жараткан жалпы спортчуларыбызга бүгүн акчалай сыйлыктарын даярдап отурушат. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Азыр бул жерде списокду карап отурсак, списоктун бир 80-90 пайызы Шералы Сыдыков атындагы республикалык спорттук колледжибиздин студенттери жана ошондой эле окуучулары экен. Ошондон ыраазычылык билдирип кетмекчимин өзүмдүн атымдан жана ошондой эле жалпы окуу жайыбыздын жааматынын атынан. Альянс компаниясына терең ыраазычылык билдирем. Сиздерге Аллахым ыраазы болсун. Ушундай сиздердин жардамыңыздар биздин азыркы спортчуларыбызга жана ошондой эле келечек муунга чоң шыктандырат деген ишенич чоң. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем.